Салам, менин кичинекей досторум! Биз буга чейин сандар менен таанышканбыз. Эми болсо санаганды, эсептегенди үйрөнөбүз. Карагыла, балдар, бул жерде канча балык бар экен? Бир, туура. Биз бирди алып барып коебуз. Туурабы экенин текшеребиз анда. Туура, бул жерде бир балык бар экен. Азаматсыңар, балдар. Анда эмесе кийинки көнүгүүгө көңүлүбүздү бурабыз. Бул жерде канча ат оюнчугу бар дейт. Чогуу эсептейличи. Бир, эки, үч, төрт, беш. Бешти алып барып коебуз жана текшеребиз. Туура, балдар, бул жерде беш ат оюнчугу бар экен. Азаматсыңар, силер туура эсептептирсиңер. Балдар, силерге эсептеген жагып атабы? Кызыктуубу силер үчүн? Анда кийинки көнүгүүгө көңүл бурабыз. Бул жерде канча көпөлөк бар дейт. Анда эсептейбиз чогуу. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. Жетини алып барып коелучу. Эми болсо текшерип көрөбүз. Туура, балдар, биз туура эсептептирбиз. Бул жерде жети көпөлөк бар экен. Анда эмесе кийинки көнүгүүгө кеттик. Канча король бар? Эсептейбиз. Бир. Бирди алып барып коебуз, текшеребиз. Туура, бул жерде бир гана король бар. Азаматсыңар, балдар. А бул быйтыкчалар болсо силердин туура жана эң сонун эсептегениңер үчүн. Эгерде силер үчүн кызыктуу болсо, анда эсептегенди улантабыз. Канча буурчак бар? Эсептеп көрөйлүчү. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз. Туура, балдар, бул жерде тогуз буурчак бар. Азаматсыңар. Анда кийинки көнүгүүнү көрөйлү. Бул жерде канча кыям салынган банка бар? Бир, эки. Сандарыбыздын арасында эки бар бекен? Бар экен. Анда экини алып барып коюп текшеребиз. Азаматсыңар. Туура эсептегениңер үчүн мен силерге 5 деген баа берем.